Ассалам алейкум, жаамат, Арашан сүйүүчүлөр! Машалла, бүгүн 21 октябрь 2023 жыл. Туугандар, биз Кара Балта шаарында, Панфиловский район, Панфиловка деген айылдан тартылып жатат могул видео. Туугандар, могул жерде 14 баш жаш койлор сатылат экен. Могул козу эсепке кирбейт. 14 баш жаш койлор. Жаш болгондо булардын бирөөсү козу тиш, в основном эки тиш, анан бир үчөө, төртөө төрт тиштер экен. Калган баары эки тиштер, жаңы эки тиш сайгандар. Анан, туугандар, булар деген Карзай бирдин линиясындагы метровый чоң кочкордон качкан экен. Июлдун 15инде коюлуп, августтун аягында алынган экен. Кыскасы, бооз токтулар, асыл тукум кылам, сандан сапатка өтөм дегендер, ээсинин номерин берем, байланышыңыздар. Линиялар ар кандай экен: ландрастыкы бар экен, великандыкы бар экен. Айда кош, айда кош. Стариктики дагы бар экен, широкийдики бар экен, 80дики бар экен. Кыскасы, ар кайсы жерден алып мал кылам деп алган экен. Азыр Европага кетип атам, сатам дейт ээси. Жөнөкөй дыйкан киши, кызыккандар чала бериңиздер. Номериңиз 0221 81 81 42 81 42 75, 0221 81 42 75. Параметрин сурасаңар, туугандар, менин көзүм боюнча где-то 82ден 87ге чейин да, 82ден 87ге чейин. Могу тумшукта карап кой. Жаш малдар. Баасына келгенде, баасын өзүм сүйлөшөм дейт личкадан. Кызыккандар чалып сүйлөшө бергиле. Кыргызстандын любой областына, жада калса Өзбекстан, Казакстанга да чыгарабыз дейт, машина таап салып жиберебиз дейт. Айда кош, машалла. Козу тиш могул, 1 жаш боло элек экен, бою где-то 1,82 бар.